Дээрлик 20 жылдан бери бийликтин жогорку тепкичтеринде иштеп, элге кызматын өтөп келе жаткандардын бири Данияр Нарымбаев. Бүгүн биз мына ошол каарманыбыз менен жай отуруп, кенен баарлаштык. Данияр Нарымбаев 1959 жылы Фрунзе шаарында төрөлгөн. 1983 жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин юридикалык факультетин аяктаган. Иш тажрыйбасын Ички иштер министрлигинин инспектору катары баштап, укук коргоо органдарынын түрдүү тепкичтерин басып өткөн. 1995-2002 жылдары Жогорку арбитраждык соттун төрагасы, 2002 жылы Адилет министри, 2005-2006 жылдары президенттин Жогорку кеңештик өкүлү, 2010-2012 жылдары өкмөттүн Жогорку кеңештик өкүлү жана президенттин Жогорку кеңештик өкүлү. 2012 жылдын 19 октябрынан бери президенттик аппараттын жетекчиси. Башында ушундай аракеттер болуп келген, башка да мамлекет башчылары аракет кылган, Аскар Акаевдин тушунда дагы ушундай аракеттер кылынган. Азыр болсо, мен мынтип айтар элем. Биринчиден, мурунку тажрыйбаларды эч бир эсибизден кетирбей, ар дайым кагаз боюнча калып калбасын деп биз тынчсызданып турушубуз керек. Бул 5 жылдык стратегиянын өзгөчөлүгү эмнеде? Биринчиден, азыр дагы эле кабыл алына элек коомубузда талкуу жүрүп атат азыр. Мына өзүңүз деле күбөсүңөр, өзүңөр да катышып жүрүп атат болушуңар керек. Мына баардык сайттарга берилди. Гезиттерге чыкты. Телевиденияда күнүгө көп нерселер талкуулар өтүп атат маселе тууралуу. Кийин бекиткен күндө дагы стратегия бул тоңуп калган, катып калган документ болбойт. Бул тирүү документ болуп турат. Ар дайым турмуштун агымын байкап, ошого баягы сөзсүз түрдө жыйынтык чыгарып, ушул стратегияга өзгөртүү толуктоолорду киргизгенге мүмкүнчүлүк боло бермекчи. Бизде жалаң арылар иштейт. Анан арылар деген бул баягы эки мааниси бар да, экинчи мааниси бул баягы жамандыкты эмес, жакшылыкты көргөндөр. Тиги таштанды эмес, гүлдү көргөндөр. Айтып атканда дагы, ой жүгүрткөндө дагы жакшылыкты көрүп, жакшылыкты жөнүндө айтабыз. Бири бирибизге дагы. Бул жерде мына ким келбесин мен бул аппаратта көп иштеп калбадым. Буга чейин президенттин өкүлү болуп иштедим, анан кийин биринчи орун басары болуп иштедим. Аппарат жетекчисинин милдетин аткарып да келдим бир айдан ашыгыраак. Анан кийин иш кылып бардыгын тааныйм десем болот. Жакшы, абдан жакшы аппаратыбыз бар. Мен терең ишенем. Биз президентибизге колдон келишинче, күчүбүз келгиче көмөктөшөбүз, жардамдашабыз жана ийгиликке жетебиз. Менин эсимде калган нерсе бул жаңы жыл сөзсүз түрдө эң чоң, эң абдан күтүлгөн майрам катары эсимде калды. Сөзсүз түрдө балатын койчубуз үйдөн, кичинекейин таап, аны өзүнчө эле бир чоң иш болчу. Аны орнотуп, баягы оюнчуктарын илип, анан белектерди күтөсүң. Сөзсүз түрдө майда барат белек болсо деле баары бир сүйүнүчүң абдан чоң болот. Жакшы майрам деп эсептейм. Мен бала кезимде Нарын шаарында өткөргөн үчүн ал жерде суук болот эле ар дайым. Суук болуп, жаңы жылда кар да бар эле. Ошон үчүн жаңы жыл абдан бир тазалыктын майрамы деп эсептейм да, мына жаңылануунун башталышы деген мааниде. Ошон үчүн мен дагы азыр жаңы жылдан күткөнүм бул жаңы ишенич менен киребиз жаңы жылда. Жаңы жылда жаңы үмүт менен киргенде ошол үмүттөр орундалат деген ишенич менен киребиз деген ушундай бир эмем бар да, ишеничим бар. Ар дайым бир оливье жасалат, башка да бир салаттар жасалат, жакшы бир мындай күнүгө жасалбаган бир тамактар жасалат. Ошону менен стол толтура болот аябай. Биз дагы тиги жаңы жылды күтүп атканда, мына жаңы жылда жаңы жылды кандай тоссоң жаңы жылың ошондой өтөт, ошондой болот деген бир ишенич бар да.
Ошон үчүн аябай аракеттенебиз, аянбайбыз. Столдун үстү жайнап калат да. Менин 3 балам бар. 2 кызым бар, уулу кызым өкөтөң турмушка чыккан, 2 баласы бар, 2ден баласы бар өкөнүн. 4 нөрөм бар. Андан сырткары уулум бар, ал 13 жашта, азыр 8-чи класста окуйт. Сөзсүз түрдө неберлерге белек даярдайбыз. Алардын сүйүнүчүн көргөндө ошол белектерди ачып атканда бул ошол канча акча кетирсең, ошол 100 эсе, 1000 эсе келген сүйүнүч менен толот да адам. Ошон үчүн сөзсүз түрдө ошондой нерселерди даярдайбыз. Атайнем тең өкөтөң тилчи болчу, студент болчу. Энем кыргыз тил адабияты боюнча мугалимдик кесипке ээ. Атам болсо орус тил жана адабият боюнча мугалим болчу. Анан ошондо мен төрөлгөм, бияктан баш кошушкан. Анан кийин мен биринчисим. Өзүбүз 4 бир тууганбыз. Кийин анан баягы ал кезде советтик доордо 59-чу жылы бүт студенттердин баары направление алып кетчү эмес беле. Тиги кайда жиберсе ошол жака барып иштеп келчү. Анан ата-энебизди ошентип немеге жиберишкен? Араван районуна. Ош. Ошто. Ош жерден бир 4-5 жыл жашап калышты ошол жерге иштеп. Кийин анан Каракол шаарына которулушкан Пржевальский жана педагогикалык институтуна мугалим болуп өкөтөң. Анан ошол жерден жашаганбыз. Кийин анан атам кырсыкка учурап авариядан көз жумду. Анан энем жалгыз калып 4 баласы менен анан Нарынга көчүп кеткен. Себеби энеси Нарында болчу. Бир туугандары Нарында болчу энемден. Эми 30 жашындагы аял 4 баласы менен калганда ошол жака анан көчүп барды, жакыныраак болоюн деп. А ошон үчүн Нарындан мен чоңоюп 4-чү класстан баштап 10-чу класска чейин ошол жерде мектепти бүтүрүп, ошол жерде дагы 2 жыл иштеп, анан кийин мен окууга өттүм да. Китептерди көп жакшы, детективтерди жакшы көрчүмүн, көп окуучумун. Кинолорду көрүп, ошолордон тарбия алсам керек окшойт, алдым окшойт. Анан кийин прокурор болсомбу деген оюм бар болчу, судья болсомбу деген, тергөөчү болсомбу деген оюм бар болчу. Анан ошентип отуруп мен Карагандада школа милиция деген бар. Аяка дагы тапшырып көрдүм, бирок өтпөй калдым. Кийин анан юрфака тапшырып, юрфака өтүп, мен ошол бала кезимден өзүм эңсеген, өзүм көздөгөн кесибиме барып окудум. Биринчи иштеген жерим бул ички иштер органдарына окууну бүткөндөн кийин тергөө кызматына барам деп суранып, ошол жака дагы направление алгам. Ал кезде да направление бар болчу. Ошону менен барып, анан ички иштер министрлигинде жалпы ички иштер органдарында 7 жыл иштедим. Өкмөт аппаратына 89-чу жылы комиссия жанагы по борьбе с пьянством деген бар болчу илгери. Ошого секретарь кылып дайындашты. Ошол комиссияны жоюшту. Кийин ал жок болуп калды да. Жок болуп анан мени болсо совминдин аппаратында юридикалык бөлүм бар болчу. Ошонун бөлүм башчысы чакырды. Инспектор болуп иште дегенине макул болгом. Ал жерге дагы бир жылдай иштедим, бир жылдан ашыгыраак иштедим. Кийин анан президент шайланып, бизде биринчи президентибиз, туңгуч президентибиз шайланып, аппараты түзүлгөндө ошол аппаратка чакырышты. Айрым учурларда эсептеп көрсөм, күнүнө 5-6 жолудан кирчү экен президентке.
ар кандай маселелер менен. Кийин баягы мен үчүн аябай эле оңой иш болуп калганда көнүшүп да калгам. Анан дагы бир куттуу күнү президент өзү сунуш кылды Аскар Акаевич. Ушундай тиги жогорку арбитраждык сот деген бар. Ошол жерде көп нерселерди реформалар жасаш керек. Ошол жака барып иштеп бер, менин көзүм жетет, сен иштей аласың. Мен ошондо коркконуман айтып жибергенде мен колуман келбейт болуш керек Аскар Акаевич. Мен себеби бир да күн сот болуп судья болуп иштеген эмесмин деп озуман чыгып кетти. Анан ага киши бирок ишенип, жок, колуңан келет деп мага чоң ишенич көрсөтүп жиберген. Ал жерге барып, ал жерден анан 7.5 жыл иштедим. Кийин анан президент кайра чакырып 2002 жылы юстициянын министри болуп дайындайын. Анан конституциялык кеңешме курабыз. Ошол кеңешмени иштетип бер, жооптуу катчы кылып сени дайындайм, конституцияны оңдойлу деп дегенде мен макул болгом. Ага да жан дил менен иштедим. 2002 жылы куралган конституциялык кеңешме 50 адамдан турат эле. Ал конституциялык кеңешмеге оппозициянын өкүлдөрү да кирген. Эң тандалган инсандарды чакырып, президент курап конституциялык кеңешме. Ошондо келип конституцияны оңдойлу деп бир 2 айдан ашык иштедик. 2 айдан ашык иштеп, долбоорду даярдап, президентке мына акыркы чекиттерди коюп, Абсамат Масалиевич өзү сунуштаганда. Мына эми бүтүрүп, мына референдумду өткөрөбүз деп атканда мени кызматтан четтетти президент өзүнүн жарлыгы менен. Мен күткөн эмесмин андай болорун. Кийин анан конституциялык кеңешме иштеп чыккан долбоорду жокко чыгарып, атайын эксперттик топ түзүп чаккан юристтерден турган, алар ошол конституциялык кеңешме иштеп чыккан долбоорду түп тамырынан өзгөртүп, башкача кылып, кайра эле президенттин укуктарын аябай өркүндөтүп, чоңойтуп 2003 жылы референдум өткөрүп, ошол конституциянын жаңы редакциясын кабыл алышкан. Мен ага кенедей тиешем жок. Ошону бир белгилеп кетейинчи, болбосо улам улам эле бирөө айтса эле башкалар тактабай эле кайтылып атпайбы? Ар дайым конституция өзгөргөн сайын Нарымбаев тиги катышып келген депчи. Андай болгон эмес. Мына 2003 2005 жылы революция өтүп март айында 24-түндө. Анан эртеси эле мага Курманбек Салиевич Бакиев чалды. Данияр, мага азыр абдан кыйын болуп атат. Жардам берсең деп суранат элем сенден. Келип иштеп берсең болот эле деп. Президенттин өкүлү болуп бер жогорку кеңешке дегенден. Макул дедим. Макул деп макулдугун берип эртеси бардым. Анан эртеси барганда дагы бир кызыктуу шартка туш келдим. Ал кезде 2 парламент иштеп аткан. Эскиси дагы тиги Ишенбай Дүшмөш Кадырбеков баш болуп турган. Жана дагы жаңы шайланган парламент жаңы эле өзүнүн отурумун жаңы эле ачып отурган кезинен анан кирип барсам өзү эрежеси боюнча эң сакалдуу депутаты, эң ак сакалы Доорунбек Садырбаевич, Садырбаев. Мен терең абдан урматтаган адам төрагалык кылып атыптыр. Палатаны чогултуп алып. Анан мен түз эле басып бардым ага кишиге. Басып барып эле жакын. Анан кийин сүйлөп аткан жеринен ошол жарлыкты көрсөттүм. Наки Бакиевдин жарлыгы, мен ага кишинин толук ыйгарым укуктуу өкүлү катары дайындалдым. Мына келип ишиңизге катышсам болобу десем, ооба деди. Ордуңуз тетигил жерде барып отуруңуз деп көрсөттү да, анан микрофонго айтты. Мына Бакиев да бизди тааныды. Демек биз легитимдүүбүз, келгиле ишибизди уланта берели деп ошол жерден иш уланып кетти да, ошол жерге отуруп калдым. Курманбек Салиевич башында абдан жакшы баштаган. Биз дагы баарыбыз ынанып, ишенип, жакшы
аракет кылдык, парламент менен тил табышып, президенттин менен парламенттин ортосунда жакшы мамиле түзүлүшүнө да мен жакшы аракет кылдым, бирок барлык колуман келе бербеди. Мен да ачык айтышым керек, балким тажрыйбам бул аздыктанбы же болбосо туура эмес кадамдарды жасадымды. Айтор жүрүп отуруп президент менен төрагаанын ортосунда мамилелер абдан бузулуп кетти. Ал кезде төрага Текебаев Өмүрбек Чиркешев болчу. Туура эмес мындай түшүнбөстүктөр пайда болду. Аппарат жетекчиси мен чакырып сен менен мындан ары иштеше албайбыз го. Андан көрө сот системасына эле барып иштей, ошол жерден жардам берели дегенде, мейли, макул, бул президенттин эрки болуш керек. Анан кийин 2006 жылы бул эми май айында болчу бул окуя. Ошондон 2006-дан 2010-го чейин мамлекеттик кызматта иштеген эмесмин. Демек мен Бакиев менен ошол 2006-да эле коштошкон. Мен тагдырыма разымын. Кесиптик жагынан мен абдан разымын. Жана айтып бергендей мени бирөө жарым колдоо бир жебирмен атасы жок чоңойгон үй бүлөдө эң улуу баласы болчумун мен. Мага көп мындай эркелетип ийген эмес мен турмуш тагдырым. Кыйынчылыкта чоңойгонбуз бир туугандарыбыз менен. Энем жалгыз болсо, ошон үчүн мен баалайт элем башынан баягы көп нерселерди. Мен ойлойм, мен ишенем өзүмдүн эмгегим менен ушул эмелерге жеттим деп. Материалдык жагынан абалым азыр менчигимде бир гана бир бөлмөлүү квартирам бар. 32 метрлик. Себеби мурунку мен айтып атпаймынбы, биринчи аял менен ажырашып, балдар менен чогу 30 жыл бою баягы топтогон мүлкүбүз чогу болчу да. Жакшы квартирабыз бар болчу, 5 бөлмөлүү. Анан алар ошол жакта жашайт. А мен өзүмчө бөлүнүп, мына 2 жылдай болуп калды. Ошондой бир бөлмөлүү квартира алып ошол жакта жашап келатам. Болгон мүлкүм ошол. Анан менчик машинем бар. Анча мынча тиги оокатым бар, буюм бар, үйдүн ичинде, квартиранын ичинде эле. Сыртта бир аз эмем бар, мал бар дегендей. Анча көп эмес, 10го жетпеген баш бар. Ал туугандарымда, досторумда бар мындай эме да. Болгон мүлкүм ошол. Анан мамлекеттик кызматта азыркы бүгүнкү айлык анча кичине эмес, жакшы эле. Азыркы мына баягы мен себеби жогорку органдарда иштеп эле менин айлыгым салыштырмалуу жакшы эле. Байып кетпейсиң. Бирок кудайга шүгүр десек болот. Кайсыл кызмат орду болбосун берилип иштедим. Ал эми азыркы деңгээлге өзгөчөм. Ак эмгегим жеткирди деген Данияр мырза менен болгон маек кызыктуу суроо жооптор менен коштолду. Сөз соңунда каарманыбызга бекем ден соолук, иштерине ийгилик каалап узап кеттик.